аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Кыргызстанда депутаттар ММК-нын чет элден каржыланышын чектөөнү көздөшүдө. Коомдук талкууга массалык маалымат каражаттары тууралуу жаңы мыйзам долбоору сунушталды. Аталган долбоордо башка ар кандай өзгөртүүлөр менен катар ММК-нын чет өлкөлүктөр тарабынан каржыланышып өлчөөнү 20% жогору болбошу керектиги жазылган. Айрым медиа өкүлдөрүнүн пикиринде учурда мындай өзгөртүү киргизүүнүн зарылчылыгы жок, ал эми улуттук маалымат коопсуздугун мындай чектөөлөр менен эмес, башкача жолдор менен, тагыраак айтканда, маалымат мейкиндигинде атаандаштыкты күчөтүү жолу менен коргоо зарыл дешет. Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарын каржылоонун эң башкы булагы бул реклама. Мындай түшүнүккө баары кирет: рекламалык материалдарды жасоо, сырткы реклама, ар кандай иш-чараларга каржылык колдоо көрсөтүү, рекламалык материалдарды ар түрдүү маалымат каражаттарына жайгаштыруу. Рекламанын көбүн эле анча көп эмес ири ишканалар беришет. Алардын катарында мобилдик байланыш кызматын сунуш кылуучу операторлор, Газпром, Күмтөр сыяктуу ишканалар кошууга болот. Рекламаны көп берүүчү мындай ишканалардын саны 20 тегерегинде, дейт коомдук телерадио компаниясынын башчысы Илим Карыпбеков. Этот бюджет составляет примерно по различным оценкам. Рекламалык бюджет жылына 8-10 миллион доллардын тегерегинде. Иш жүзүндө ар бир маалымат каражаты телерадио компаниялар өз энчилерине алышат. Экономикалык кризистен уламда рыноктун өлчөмү кыскарууда. Из-за экономического кризиса этот рынок уменьшается. Анын айтымында КТРК-нын рекламалык рыноктагы энчиси башкаларга салыштырганда көбүрөөк. Реклама берүүчүлөр элге белгилүү, коомчулук көп көргөн ММК-ны тандашат. Ушул өнүктөн алганда реклама берүүчүлөр коомдук телеканалдан кийин эле орусиялык телеканалдарды тандашат. Илим Карпековдун айтымында ушул жерден баарына тең эмес шарттарды орун алганын көрүүгө болот. У меня почти 1500 сотрудников. КТРде 1500 адам иштеп, майын алышып, үй бүлөсүн багып келет. Бизде 5 телерадиоканал, 5 телеканал жана 3 радиоканал бар. Ошентип биз баш аягы 70 сааттык өз продукциябызды чыгарабыз. Эми Кыргызстанда өз ишмердүүлүгүн жүргүзгөн ТНТ Азияны карап көрөлү. Менин баамымда алар жылына КТРКда эле киреше табышат. КТРК былтыр 1,5 миллион доллар киреше тапкан рекламадан. Менин баамымда ТНТ деле 1 миллион доллардын тегерегинде киреше тапты. Ошол эле мезгилде алар жеринде бир дагы продукция чыгарышат. Элестетип көрүңүз, аларда 5 адам, директор, бухгалтер жана 2-3 адам иштешет. Алар эч кандай передача жасашпайт да болгону чет өлкөлүк континентте биздин өлкөдө жайылтуу менен алек болушат. Бирок иш жүзүндө бизде эле киреше табышат. Практически столько же, сколько получает КТРК. Учурда жергиликтүү ММК орусиялык телеканалдар менен реклама үчүн тең эмес шартта күрөш жүргүзүп келишет. Так ушундай абал 2016 жылга чейин Коңшулаш Казакстанда орун алган эле. Аларды рекламалык бюджет Кыргызстанга салыштырганда 10 эсе көп, 104 миллион доллардын тегерегинде. Ал эми Орусия болсо, рекламалык бюджет 2,5 миллиард долларга жетет. 2016 жылдын 1 январынан тарта Казакстанда мыйзам негизинде башка чет элдик телеканалдарга реклама берүүгө тыюу салынган. Казакстанда Кыргызстандакындай эле бардык телеберүүлөрдүн 50% мамлекеттик тилде болушу керек. Кыргызстанда мындай эреже жергиликтүү ошондой эле чет элдик каналдар тарабынан да толук аткарылбай келет. Көз каранды эмес, Бишкек телевидениясы өзүнүн 18 сааттык эфиринин 40% гана өз продукциясы менен жабышат. Калганын орусиялык медиа холдингтер сатып алышат. МВТ-нын телеканалын коммерциялык директору Руслан Бакиевдин айтымында, даяр берүүлөрдү башкалардан сатып алуу өзүн даярдаганга караганда 10 эсе арзан болот. Шагнуть дальше мы, к сожалению, не можем. Мындан ары кадам шилте албайбыз. Анткени ага рекламалык рынок мүмкүнчүлүк бербейт. 60%га жетпейбиз. Анткени ал кошумча каражатты талап кылат. Равные для всех условия. Русландын айтымында, эгерде жергиликтүү телеканалдар жалаң гана башка өлкөлөрдүн телеканалдарын берүүлөрүн алып, аны өлкөнүн аймагында жайылтууга өтө турган болсо, чыгымдары 15-20 эсе азаят. МБТ'нин өздүк продукциялары болгону жылдык рекламалык кирешенин 8-12% алып келет. Кыргызстанда медиа бизнес анча деле кирешелүү эмес. Ийгиликтүү долбоорлор башка бирөөлөрдүн колдоосу менен саясий максаттарда гана даярдалып келген. Ушул өнүктөн алганда бардык
бардық еле постсоветтік өлкілерді оқшош әлі. Украиналық журналист Юлия Маладонова IWPR радиосынан берген маягінде алардың өлкөсіндегі көпчілік бор-бордық телеканалдар олигархтарға тиешелі өкендігін айтқан. Мындай көрүнүштүн өзү контентке жана редакциялык саясатка таасирин тийгизет. Менин оюмча аларга медиа өздөрүнүн бизнесин жакшыртууга жана саясий кырдаалга таасир этүү үчүн керек. Ошол эле мезгилде мамлекеттик массалык маалымат каражат болсо, бийлик башында алардын кызыкчылыгын коомчулукка таркатуу менен гана элек. Иш жүзүндө экономикалык жана каржылык көз карандылык сөз эркиндиги үчүн коркунуч. Ошол эле мезгилде ММК-ны өздөрүнүн ээлерине жана бийликке көз каранды болушат. Кыргызстанда Күмтөр ири ишканасы көптөгөн ММК-дагы ар түрдүү долбоорлорду колдошот да акча берген редакциялар ишканалардын жылуу мамилесине жетишет. Ошентип аталган ишкана тууралуу көпчүлүк ММК жаман маалымат жазышпайт. Ушундай эле көрүнүш экономикасы бир кыйла алдыдагы Түштүк Кореяда деле орун алган. Дагы бир маалымат агенттигинин башчысы Субин Ким берген маегинде белгилүү Samsung ишканасы дээрлик бардык ММК-ны сатып алган деген ойду билдирген. Samsung жылына 4 миллиард долларды рекламага жумшайт. Түштүк Кореянын өзүндө эле ал 2 миллиард доллар коротот. Биздеги бир дагы медиа алардын рекламасыз иштебейт. Samsung ишканасынын рекламасыз иш кылуу кыйын. Медиа менен ишкерликтин ортосундагы мамиле коомдогу демократиянын деңгээлине жараша болот. Иш жүзүндө ММК көптөгөн согуштардын башкы каражаты бойдон калууда. Ири державалар өздөрүнүн кызыкчылыгын үчүн дүйнөлүк медиадан керектүү каражатты аяшпайт. Мисалга АКШ, орус тилинде чыгуучу Свободная Европа и Голос Америки радиостанцияларынын иштөөсүн каржылоону көбөйтүүдө. Өткөн жылы Америкалардын орустарга каршы маалымат күрөшү үчүн 22 миллион доллар бөлүнгөн. Кыргызстанда Америка Кошмо Штаттарынын мамлекеттик департаментинин каржылык колдоосу менен өлкөдөгү эң белгилүү ММК Азаттык радиосу, интернет сайты жана айрым телепрограммалар эфирде чыгарылат. Ошол эле мезгилде Russia Today телеканалы Кремлдин кызыкчылыгын чет элдик коңшулардын арасында коргойт жана ал толук түрдө мамлекеттин эсебинен каржыланат. Орусияда коомдук пикир мамлекеттик медиа аркылуу калыптанат. Ушундай эле көрүнүш Кыргызстанда да орун алган. Орусияда соңку элдик сурамжылоого караганда экономикалык кризиске карабай Владимир Путиндин популярдуулугу өсүүдө. Ал бир эле Орусияда эмес, Кыргызстанда да белгилүү саясатчы. Андыктан массалык маалымат каражаттары тууралуу мыйзам долбоорунун авторлорунун бири депутат Кожобек Рыспаевдин пикиринде аталган мыйзам долбоорунун башкы максаты бул жергиликтүү окурмандарды жана көрөрмандарды башкы өлкөнүн маалымат саясатынан коргоо болуп саналат. Туура түшүнүү зарыл. ММК бул мамлекеттик коопсуздук деген сөз дейт. Эгерде чет элдик жарант ММК-нын 100% акциясына ээ болсо, ал каалаганын айтат. Бул абдан коркунучтуу көрүнүш. Медиа коомчулук болсо, учурда мындай мыйзам долбоорун кабыл алуунун зарылдыгы жок дешет. Биринчиден, бул мыйзам кабыл алынса деле турмушка ашыра албай калышы толук ыктымал. Экинчиден, улуттук маалымат коопсуздугун камсыз кылуу үчүн башкача ыкмаларды колдонуу зарыл. Маалыматты бир өлкөдөн экинчи өлкөдө таркатуунун кандайдыр бир чектөө инструменти жок болуп туруп, ММК-нын каржылоо булагын чектөөдөн натыйжа чыкпайт дешет. Кыргызстандагы маалымат каражаттарынын өкүлдөрү парламент депутаттарына кайрылуу кабыл алышып, аларды бул мыйзам долбоорун кабыл албоону чакырышты. Мындай кайрылуунун авторлорунун бири Институт Медиаполисинин юристи Алтынай Исаева жөн гана коомчулуктун маалымат алуудагы сабатын жоюу зарыл деген ойдо. Бизде массалык маалымат каражаттарынын ишмердүүлүгүн чектебей, тескерисинче коомчулуктун маалыматты талдоо деңгээлин өзгөртүү зарыл. Ошондой эле мамлекет сапаттуу маалымат продукциясын чыгарууга кызыктар болушу зарыл дейт. Информационных продуктов. Маалымат мейкиндигинде улуттук коопсуздукту сактоонун бирден бир жолу бул маалымат берүү жана анын сапатын көп түрдүүлүгүн жогорулатуу. Мамлекеттик деңгээлде кызыктуу берүүлөрдү колдоп, ал тургай аларга каржылык көмөк көрсөтүү зарыл. Жакшы төлөнгөн телеберүүлөрдүн сапаты жакшы болот жана маалымат мейкиндигинде атаандаштыкты жаратат. Бул өз мезгилинде жергиликтүү телеканалдардын көрсөтүүлөрүнүн сапатын жогорулашына алып келет. Материалды атайын IWPR үчүн Айсулуу Тикимбаева даярдады.